Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Биз бүгүн Өзгөн мал базарында койлордун алды сатты баалары кандай экенин билип бермекчибиз. Анда эмесе биз менен болуңуздар. Каналга жазыла электер болсо, жазыла кетиңиздер. Алдын ала чоң рахмат. Туугандар, бул кой төрт тиш экен, солук 10 000 сом дейт. Бул багылган козу, багылган кой, төрт тиштик. Действительно семиз бул, багылган. Туугандар, эркек козу 4000 сом дейт. 4000 сом дейт, кичине кеми бар. Туугандар, мына ак кой 9000 сом дейт, семиз экен. Эки тиш, наркысы 8,5 дейт, ол кичине арыгыраак экен. Туугандар, мынау солук 7000 боло турган жери дейт. Козу тиш буза элек. 7000 сом боло турган жери. Туугандар, булар 6000 сомдон дейт, козулар. Ак баштыгы эркек, наркы экөө ургач экен. Туугандар, бул пычма экен. Тиш буза элек козу 7,5 миң сом дейт. Бул семиз, көргөнүңүздөй эле. Бул кой алынды 72, ошондо 7200, төрт тиш. Эти кандай экен, аба? Этин көрсөң. Эти орто экен, э? Туугандар, мынау 8000 сом дейт, төрт тиштик солук ургача. 8000 сом дейт, төрт тиштик солук. Туугандар, алты тиштик кой, козусу эркек экен, 8,5 миң сом дейт. Туугандар, она жазууну окусаңар керек. Кой кыркууга мүмкүн эмес, штраф 3000 сом дейт. Кайсысы алынат? Бирок мындай кыркылып эле турат дейт. Туугандар, мына 8000 кеми бар дейт. Төрт тиштик кой, семиз, эти сойгон жарамдуу. Туугандар, мына төрт тиштик кой 7,5 миң сом дейт. Жалгыз өзү, муну да союшка жарамдуу. Туугандар, мына алты тиштик кой, мына эки козусу экөө тең эркек экен, эгиз балдары менен 12 000 сом дейт. Туугандар, бул жалгыз козу экен, төрт, буну 12 000 сом дейт. А мына үчөөнү 40 000ге берем дейт, төрт тиштен алар. Булар багылган кочкорлор. Үчөө 40 000 дейт, мына секирип аткан кочкордон бери. Мына аласы отдельно дейт. Туугандар, бул кочкор, төрт тиштик кочкор 14 000ге сатылды. Туугандар, мына бул козу 10 000 сом дейт. Бүгүн базар действительно көтөрүлүп кетти. Койлор аз базарда. Туугандар, мына катардагы төртөө козулар экен, тиш буза электер 14 000ден дейт. Кочкорлор. Бул катардагылар үчөө 12 000 сомдон дейт. Бул да багылган кочкорлор. Өзүңөр деле көрсөңөр болот, действительно семиз кочкорлор. Туугандар, мына бул козу кочкор 85 дейт, ошондо 8500 болуп калат. Мына бири эки тиш, бири козу экен, 15тен дейт, багылган кочкорлор. 15 000ден дейт экөөнү. О, эл канча берди? Эл 14төн берди деди. Туугандар, наркы кызыл кочкорду эки тиш экен, 12 000 сом дейт. Могуну. Семиз, бул дагы сойгонго жакшы. Туугандар, мына чоң кочкорлор 30 000ден дейт. Мына турганы төрт тиш экен, наркы экөө алты тиштен. Булар действительно чоң. Мына жанындагы койлорду көрүп атасыңар. 30 000ден дейт. Куйруктары дагы чоң. Туугандар, мына төрт тиштик кочкор 20 000 сом дейт. 16 000 берди, бербей атат. Мына артынан караганда куйругу дагы чоң, өзүңөр көргөндөй эле. Бул дагы чоң кочкор экен. 20 000 сом дейт, 16 000 берди, бербеди. Наркысына 7,5 миң берип атат, эки тиштик кочкор бербей атат. Булсу 12 000 дейт. Булар действительно чоң кочкорлор го, бирок кандай деп ойлойсуздар? Туугандар, мына үчөө тең бозу кочкорлор экен, 25 000ге байлап ал дейт. Тиш буза элек дейт үчөөнүн тең. Канча жокко чарак, а? Мынау мүздүү кочкорду 12 миң дейт. Эки тиш. Мынау кой экен, төрт тиш, 7 миң сом дейт. Арык. Мынау эки козу кочкорлор 19 миңден дейт. 19 миң экөөнү берем дейт. Кеми бар. Туугандар, мынау жети кочкорду байланып турган 63 миңге, 63 миңге сурап атат, бербей атат. Жетөөнү. 63 миңге сурап атат, бербей атат. Дагы бересиң дейт.